Абдыкарова Акмарал Абдираимовна. Өзүмдүн автордук ырым «Ордолуу Ошум сыймыгым». Канчалар ырлар жазган шаарга арнап, канчалар кара сөздө даңазалап, дагы да сөздүн күчү жетпей келет шаарымдын айтпай калган жерин санап. Керилип Керме тоосу ортосунда, кербенчинин изи калган жолдорунда, касиеттүү ыйык тоо көркүн бузбай суктандырып канчанын көз жоосунда, шаркырап көрктү коштоп ак буурасы, айкелди тосуп турган эр Манасы, жалындап канча жандын жаштыгы өткөн Ош шаарым, кыргызымдын кең калаасы. Бакытка балкып турат бүгүн элим, унутуп азап тозгон эл күйүтүн, саптарга калтырганга шашып келем бейкуттукта ачылган шаардын гүлүн. Мен Абдимталипова Гулиза, мигрант. Ала Тоомон алыстап келдим мына, жазган экен ушуну тагдырыма. Шамал серпип чачымды эркелетчү, тойбой турам мекенимдин абасына. Таң эртелеп тоолорунан күн чыгып, тереземе тигилип шыкалаган, жылмайыңкы күнүмдү таппай турам, окшобогон баары башка оттой.